Ассалому алейкум, жалпы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москва Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен. Саламатсыздарбы! Жума маарек болсун, иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү, жакшы улансын. Москвадагы маанилүү кабарлар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, бизди колдоп кетиңиз. Россиянын депутаты мигранттарды колдоп кетти. Россиянын Мамлекеттик Думасынын «Единая Россия» депутаты Евгений Федоров мигранттарды коргоп, колдоп, катуу сөз айтты. Анын айтымында, мигранттарды атайын адамдар ашыкча эле каралап, жек көрсөтүп жатат. Россиянын жарандары кылмышкерлик жагынан мигранттардан эселеп ашып түшөт. Бирок кээ бир маалымат каражаттары элдердин көңүлүн атайын мигранттарга буруу үчүн айрыкча мигранттардын кылмыштарын көп жазышат. Статистика боюнча, кылмыштуулук боюнча Россия жарандарынын санын алганда, мигранттардын майда кылмышы көрүнбөй эле калат. Совершил преступление, допустим, гражданин России. Ну, писали бы об этом. То на фоне большого количества преступлений мигрантские преступления не были бы видны. А когда про этих вообще ничего не пишут, а про мигрантов, что это мигрант, узбек или кто-то пишут, то на то, что их мало, их, кстати, в 8 раз меньше, по данным МВД, чем 8 раз меньше на 1000 человек. Обратите внимание, не вообще меньше, а на 1000 человек меньше. То есть жить рядом с мигрантами безопаснее, чем жить со среднестатистическими гражданами Российской Федерации. Чистая статистика. Албетте, бул красавчик депутат Евгений Федоров акыйкатты чындыкка таянып, статистикага таянып айтып кетти. Бул депутатты айткандарын сындап, көптөгөн антимигрант уюмдары жаман сөздөрдү жазып, соц тармактарда таратып жатышат. Албетте, мигрант жергиликтүү жарандарга караганда жакшы деген сөздөр көпчүлүккө жакпады. Бирок бул факт МВДнын статистикасынан алынган сөздөр. Ну, это понятно, потому что мы ударили в нерв. Смотрите, уже я просто внимательно наблюдаю за социальными сетями, они все американские. То есть у нас, ну, понятно, есть наши, но их очень мало, а основной там тон задают американские социальные сети. Те самые, которые в свое время даже Трампа исключили из социальных сетей. Это американские олигархи ими управляют. Потому что нормальный человек, конечно, в России, на Руси не будет делить людей по принципу: у тебя кривой нос и раскосые глаза, поэтому ты мой враг, я тебя ненавижу. И для этого американцы уже давно, лет 15 назад, заложили вот эти закладки шпионов-патриотов, о которых говорил Нарышкин, которые отбирают такого рода людей, воспитывают и вообще осуществляют пропаганду фашизма и пропаганду ненависти де-факто. И в этом плане, конечно, мигранты, мы вообще не за, мы вообще никак не обсуждали с вами, как бы много у нас мигрантов, мало у нас мигрантов, нужно, чтобы их было больше или чтобы было меньше. Это не наша повестка вообще, это повестка экономики. Да? Мы ее в данном случае не обсуждали. Мы обсуждали правду. То есть народ должен реально воспринимать ситуацию. А ситуация в течение многих лет, не только сейчас, искажена информационным пространством. И искажена совершенно технически, как мы с вами говорили. То есть создают иллюзию, что вот где мигранты, там нарушение законов. Мы с вами что? Просто подняли официальную статистику МВД, которую просто любой человек, но тут ненависть. Человек, который в эмоциях, он не будет искать в интернете, понимаете? А человек более-менее разумный, он просто открывает интернет, смотрит официальную статистику МВД, там находит. В России 2 миллиона преступлений. Но это факт. По году. Сколько из этих преступлений совершают иностранцы? И он там смотрит. Там есть подробная статистика, каких преступлений, сколько совершает больше, так сказать, какие категории людей. И он там увидит, нигде иностранцы не совершают преступления больше, чем граждане Российской Федерации. Просто факт. По отношению к численности преступников, то есть тоже нигде иностранцы не совершают преступления больше, чем граждане Российской Федерации. Вот иногда говорят, изнасилуют меньше, везде цифры меньше. Но в среднем количество преступлений, которые совершают иностранцы, приблизительно в 8 раз меньше по статистике, чем количество преступлений, которые совершают граждане Российской Федерации в относительном измерении, то есть по отношению к 1000 преступников. Просто факт МВД. Ничего не придумано. Любой человек может посмотреть. Мы обратили на это внимание. Но пропаганда 10 лет качала другое, что самые главные преступники в стране — это мигранты. И многие люди, которым нету времени посмотреть статистику, в это поверили. И когда мы просто дали факты, мы, конечно, им воткнули вот эту занозу в их главный нерв. Потому что мы Разоблачили главную методику. Они должны были на базе вранья раскачать население России, часть, конечно, для уличных беспорядков и для борьбы с властью. Вот о чем речь. Просто подача правды. Ну как вот, да, кто прав, тот и прав, да. Подача правды разоблачила. Причем это просто информация, которая доступна любому, не только депутату Госдумы. Она не является секретом, она официальна. Но вот общественное мнение создалось благодаря вот этой пропаганде другое. И дав факты, мы его подорвали. Депутат Евгений Федоров акыйкатты чындыкка таянып айткандыгы үчүн ушундай мигранттарды колдогон депутаттар көбөйө берсин деп колдоп, жакшы сөздөрдү жаза кетиңиздер. Маалыматты группаларга таркатып коюң, анткени көпчүлүккө акыйкат сөздөр жетсин. Клиника Асмед жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө жаңы, акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз: Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фонвизинская, улица Милашенкова, 3К1. Байланыш номуру: +7 915 227 00 05. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү, 9. Байланыш номуру: +7 925 088 02 02. Ал эми Москва жаңы жылга толук даярдыктарды баштады. Кызыл Аянттагы башкы балаты Кремльге алып келинди. Жада калса аквариумдагы балыктарга дагы балаты орнотулду. Raise up, get yourself together. Got that funky soul. Get up, get yourself together. Got your funky soul. They're doing it down in that zone. Got that funky soul. They're doing it by the beach. They're having that funky soul. New York, get yourself together. Got your funky soul. Let your body pop and let your feeling flow. Raise up, get yourself together. Got that funk. Эми адаттагыдай эле мекендеги эң жакшы жаңылык менен тааныштырып кетели. Кыргыз тажик чек арасы толугу менен чечилди. Кыргыз тажик чек арасынын такталган картографиясы Жогорку Кеңешке макулдашууга январдын аягына чейин киргизилерин Камчыбек Ташиев билдирди. Ал учурда чийилип жатканын айтып, 2 күндөн кийин Тажикстанга бараарын айтты. Картографияны январдын аягына чейин алып келебиз. Баары ачык болот. Ар бир үй, көпүрө боюнча отчет берүүгө даярмын. Чек ара маселеси тажик тарап менен достук келишими макулдашуу менен чечилди, деди УКМК төрагасы. Кыргыз тажик чек арасы чечилгендиги өтө жакшы кабар. Буюрса, мекенибизде эми дайыма тынчтык болот деген ишенимдебиз. И мы, я думаю, в ближайшем будущем, уже буквально несколько месяцев, завершим окончательно наши границы. Бүгүнкү кыскача кабарлар жана эскертүүлөр сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группаларга таркатып, каналга катталууну унутпаңыздар. Канча дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен соо жетели. Бүгүнкү жума дагы бир жолу маарек болсун, кылган дубаларыбыз кабыл болсун. Дайыма жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр, туугандар. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге «Москабардан» деп чалсаңыз, по братски жылуу, жумшак барып келесиз.